Заманбап жаңы үйлөр, жакшы жолдор, жогорку маяна — өнүккөн коомдун белгилери. Ушундай Кыргызстанды куруу үчүн бизге сапаттуу билим берүү, туруктуу өндүрүш жана бизнес, иш жүзүндө кесипкөй башкаруу керек. Анткени кадрлар баардыгын чечет. Жаш курагы же адистиги туура келбесе дагы, жаштар өлкөнү өнүктүрүүгө катыша алат. Мамлекеттик маанилүү маселелерди чечүүнүн жолдорун билген инсандарды тандоого жаштардын укугу бар. Кыргызстан — жаш шайлоочулардын өлкөсү. Мамлекетти сапаттуу башкаруу силердин колуңарда. Өз келечегиңди танда, сенин добушуң абдан маанилүү. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын тандоо менен сиз жакынкы 4 жылда шаарыңыздагы жана айылыңыздагы жашооңуз кандай уюштурула тургандыгын тандайсыз. Сиздин тандооңуз — жалпы келечегибиз.